Проблема өтө көп илгери эле. Азыр баардыгы чечилген, жашоо шарт могундай: кир жуугуч, пылесос, душ, жатканыбыз, каалаган тамагыбызды жейбиз. Ошол учурда эле өтө көп стресс, депрессия, туугандар. Ардекени айта беребиз, мындай болуп, жашообуз андай эле илгери, мындай эле. Мага ошонун себебин айткылачы, туугандар. Эң чоң жардам болот пикириңер, чагылдыралы, элге жеткирели. Балким, 10 жылдан кийин кеч болуп калар. Андыктан силердин пикириңерди күтөм, туугандар. Абдан керек болуп атат пикириңер, жазып койгула. Ассалам алейкум.